Саламатсыздар, мен Айқынбай Рахиман сіңдесі болам. Бұл январдың аяғында уже көзімен ажырашқан. Январдың аяғында әжем больницада жатқанда ұрлыққа барған. Әжем ошо ұрлығына сен ұрлыққа барған үчүн мен жашайын деп көп ажырашқан. Ошо мойдон аки 1-2-3 ай өттү, 2 айдан ашык өттү. Ошол күнү ошо эжем 4 апрель күнү биздин үйгө келген. Биз ошондо ооз ачканга эмеде раздольныйда жүргөнбүз. Ошондо эле аркасынан ээрчип жүргөн. Биз өзүнчө машина менен келе бердик. Андан кийин үйгө апамдын Bizden murun apamın astına vardır. Men davatka çıkıp geldim. Men bar bolçumun oşo jerde. Men davatka çıkıp geldim. 5 mal namaz okudum. Apa men öydө карап сүйлөбөйм. Рахимага умрага Рахима макул болсоң умрага билет алып берейин. Умрага барып келчи. Ушундай сөздөрдү айтты. Менден кечирим сурады. Эжемдин балдарынан кечирим сурады. Апаман сурады. Ушунчалык ага чейин эле байкемдерди ортого салып, бир топ көп эле жолу келген да. Айжем, мен мындай буга чейинки ушу көп нерсени көрсөткөн эжем эч. Ошонун баарын кечирип жашап келип, кечээсинде урулук кылгандан кийин мен жашабайм деп айтты. Мен жашабайм, такыр жашабайм. Бул үчүнчү жолдошу. Үчүнчү жолдошунан ошо Жаннат деп балалы болушкан. 2 жашка чыкканда ДЦП менен төрөлгөн. 2 жашка чыкканда ошо эмеси баласы чарчап калган. Андан кийин ошол убакта эле уже больницада эле айтып жүргөн эжем өзү билчү. Бул бала көпкө жашабасын. Бирок 2 жашка чейин үмүтүн үзбөй, ушунчалык аракет кылып, аркасынан мен аябай чуркады да. Анан ошол убакта эле бир кызга жардам берип жүрчү экен, карап жүрчү экен, ушундай жаркылдаган, боорукер, аябай мындай эме адам болчу. Аябай башкача адам болчу да. Биздин бир туугандар бизге деле ушундай мамилеси аябай жакшы болчу. Бир кут айылына келгенде үй салган, ал жагын сатып мен башкача кылып салам деп ал жакка чоң үй салып мен ушу балдардын келечеги, мен балдарымды окутам. Мен өзү дагы негизи окуйм деген нерсесине жетпей калганда мен балдарымды окутам. Ушундай мындай аябай баласак эме болчу да. Ошол убакта элдер жардам берген баласынын операциясына. Анан күйөөсүнө ошо айтып турду да. Ошо балаң ооруган убакта сен барбаган уурулукка сен азыр үйүң бар, машинаң бар. Сен азыр ушундай убакта сен уурулукка барган нерсе менен жашабайм деп ошондо январдын аягында бүтүргөн. Ошол бойдон жүргөн бир жума байкемдерди ортого салып алып келди. Анда үйдөн мен жашабайм, бир ото токтоттум. Мен ушунчалык көңүлүм калыптыр, мен бир көңүлүм калган адам менен мен бир жастыкка кантип башымды коем деген мен өз азыр ошону эстеп атам да. Мен бир жастыкка башым коюп мен мындай урулукка барган адам менен тим более мен сенден ушунчалык көп көңүлүм калган деп эжем жашабайм деп аябай көп айтты. Бирок апам бир жаңылбаган адам барбы, бир жолу шанс бер, бир жолу кечир деп атып мен как раз апам давлениясы көтөрүлүп кетти ошол күнү. Мен давлениянын аппаратын алып келгенге кеттим. Ошол жакта бир келиндик бар болчу. Мен уже үйгө келсем апам давлениясын өлчөсөм 170 болуптур. Уже ошентип кечирим сурап аткан убакта чыгып кеткен. Эжем балдарын алып үйүнө кетиптир, аркасынан күйөөсү кетиптир. Мен келип апамдын эмесинин давлениясын өлчөсөм 170 болуп кетиптир.
Апамды машинага салып, кардиологический центрге апарып, эмесин, давлениясын түшүрүп, биз уже давлениясы түшүп өзүнө келип, анан үйгө келдик. А мен ошака кетип атканда мен 10 айлык кызым бар да. Эжеме чалгам. Эжеме чалсам телефон өчүккөн ошол убакта. Баласына чалып, эже менен сүйлөшкөм. Мен кызды үйгө чыктап кетип атам, келип менин үйүмө келип карап туруңузчу деп. Экөө жакын жашайбыз. Анан кийин эжем келип эмени кызымды келип карап туруңуз деп, апам кандай жакшыбы деп ошондо сурады. О, азыр кетип атабыз, сиз келип карап туруңуз дедим. Келип көз алып кетиптир кызымдычы. Андан кийин эжем чалды. Баласынын телефону менен апам кандай жакшыбы деп, биз жете элекпиз деп акыркы жолу ошондо, акыркы жолу мен эжем менен ошондо сүйлөштүм. Андан кийин мен больницада туруп эжеме чалсам дагы телефон өчүккөн. Ошо мойдон апам экөөбүз бир жакта ошо мурунку соседтери бар болчу. Ошол баарыбыз чогуу келип, анан кийин аларды жолдон эле таштадым. Анан мен өзүм үйүмө келгенде апам айтты: Айсылуу, бар, кызыңды алып карап келчи, тынч эле экенби деди. Түнкү саат ошондо телефонумду карасам 2-ден 10 мүнөт өтүптүр. Анан кийин мен өзүм мындай жалгыз, апам айтты да, жалгыз барбай эле барып чакта соседтерин алып барып сурап, Рахиманы сурап келгиле, кызыңды алып кел деди. Мен барбай эле коеюн деди. Эми экөө может жарашып калат деген ой менен апам айтты окшойт. Мен чыгып барып эле ошо кайда соседтер, мурунку эски соседтер дос болуп, жакшы сүйлөшүп, ошол биринчи ошол жакта бир нерселер болсо, чогуу чечишкен өзүнүн сырдаштары бар да. Бирөөсү чоң эле же бирөөсү өзү менен тең. Анан кийин ал болуп бардык үйүнө. Үйүн тыкылдатсам көптөн кийин ачты. Анан кирсем, ошондо жездем күйөөсү ачты, жездем ачты да. Маньяк деп айтсам деле жарашат уже. Эшикти ачты, анан кирсем, кирип эле барып кызымды колума берди. Анан ыйлаган жокпу десем, кечке чейин көтөрүп жүрдүм. Уктап калды деп айтты. Анан кийин эле ошол убакта эжем көңкөрөсүнөн жатыптыр. Мындай эштен бирөө келгенде бирөө мынтип карап туруп кайта жатып алат го. Ушундай мындай карады да анан мындай жатыш башкача болду да. Кайта эле мынтип жатып калды анан кийин. Неге биздин семьяда мындай нерсе болбойт да? Келгенден кийин тем более эжем апам кандай давлениясы түштү деген суроолорду бермек да. Анан мындай башкача ойдо эле карап койдум, неге апамды сураган жок деп эле барып эмемди, кызымды, Рахима уктап калдыбы десем, Рахима ооруп калбадыбы, уктап калды, чарчаптыр деп эле ушинтти да. Анан мен кызым колума кармата калды, эми кет деген эмедечи. Анан мындай бир кызыктай болуп эле уже эшикке чыктым. Ошондо кызы жатыптыр, менин кызымды алып бере калды да, жанында жатыптыр. Анан кызымды алып эле эшикке чыктым. Анан жакта эшикте сосед эжелер бар болчу да, алар да сурады: Рахима уктап калдыбы десе, Рахима ооруп калбадыбы деди. А эми машинада эжем таштай турган коробка бар болчу. Анан ошону алып атып, ошол нерсе дагы деле өзүмдүн элесимде да. Рахима ооруп калбадыбы, аябай мындай түрү да башкача болчу. Анан коробканы көтөрүп кирип кетти. Анан биз кетип калдык. Мен барып кызымды таштап, кайта тие эжелерди таштап үйгө келдим машина менен. Ошондон саат 4:00 апам аябай чочуп койгондо. Апа, ушунча да чочутасызбы? Биз 2:00 жатканыбыз 4:00 болду. Ошондон эртемен биз аябай апам экөөбүз катуу уктап калыптырбыз. Эртемен тургуз эме 2 телефон келди мага. Биринчиси бул жактан эшикти аябай тыкылдатканда ачтым. Биринчисин өзүнүн телефонума жооп берип атам, экинчисин соседтер келип телефонго берди да. Апаңа айтпай эле Калибек сабап коюптур, аябай бияка келе калчы деп. Мага мен ошол убакта 2 адам, бирөөсү аял киши экен, бирөөсү сосед экен. Эмени ал эле
телефон сүйлөшүп эле мен уже машинага чыкканча апам да даяр болуп калыптыр да. Апам айтпа деген апам да уже угуп калды. Машина мен келип эле эшикти алып ошол бойдон үйдөн чыгып кеттим. Кызымды да караган жокмун. Апамды салдым, кызды да алган жокмун үйдө балдарым бар болчу. Карап турууга деп эле чыгып барып эле кирдим үйүнө. Эшикте 4 киши туруптур. Кирип барып эле эжемдин жаткан комнатасын ачсам, мага биринчи ачканда эле дубалга канча чыраптыр ошону көрдүм. Апамды киргизбей коюшту. Андан кийин эле эжем жатканын көрдүм. Эжемди кучактап эле 2 жолу өпкөнгө жетиштим. Мен такыр ойлогон жокмун, мен сабап салды деп эле ойлодум. Эжеке, эжеке десем да уже эч нерсени уккан жок. Чыккыла деп эле бизди чыгарып жиберди. Аябай кан экен. Мен эжемди өзүм жоонттум. Бул күйөөсү өзүнүн кичинекей болчу, эжемиз дароолуу болчу да. Мен ойлойм да, бир эки комнатасы, эки баласы жанында кызы жатып уктап калыптыр. Кызынын бул жагы кан экен. Сосед келип кызын аркы комнатага алып барып, ошо балдарын чыгарбай отуруптур. Балдар уже мен барганда, биз барганда койгондо. Ошол комната менен берки комната бири-бирине угулат да. Мен азыр ушунчалык эме ойлонуп атам. Мен ойлонгонум бул кантип ушунча 27 жолу ушунчалык кыйнаган экен эжемди. Ошол убакта эжемиз здоровый адам болчу. Хотя бы ошо местасынан жылган эмес да болчу. Бул хотя бы коридорго чыкмак, жерлерге ары-бери сүйлөсө, жерлер кан болмок. Болгон жер дуал кичине дуалга канча чыраган. Моу белинен үстүнкүсүндө чынын айтсам тантык жок да. Бул аябай мыкаачылык. Бундай адамдар негизи бул жашоодо жашалаш керек. Бине кайсыл убакка чейин эле мынаки Аселдин мурдун кезди. Кайсыл убакка чейин эмнеге ушу аялдардын укугу корголбойт? Эмнеге ушундай ишке барышат? Мен суранарым буну аябай жакшылап тактап, жакшылап көзөмөлгө алып берсеңиздер. Биз уктабай жөн отура албай атабыз. Биздин оюбуз бул бир адам кылган эмес. Бул ошол урулукка эки адам болуп барышкан. Ошол күйөөсүн ошондон ажырашты деп айтып атам го. Ошол ага чейин эле көп болгон негизи бунун кетип калчы, жок болуп, анан келип кайта-кайта кечирим сурап, бутун жалынып, кайта келип калчы. 7 жыл деп айтам, бирок 7 жылда бул толук жашаган жок. Мени коркутуп атат, мени бычактап атат деп көл айтып жүргөн да. Мен буну бир күнү мени өлтүрүп коёт деп бизге аябай, мага мен ошол эже менен аябай жакын болчумун. Мага ошону көл айтчы. Буну бир адам кылган эмес, буну кармап турган үнү чыккан эмес. Жанында соседтер укмак, же болбосо мондай дивандан түшкөн эмес да. Бирок ушунчалык мыкаачы мондай колу менен оң колу менен көбүнчөсү оң колу менен алышыптыр да. Мен эжемди өзүм көрдүм го. Могул жактардан тандык жок. Бычак тийген мындай эме болуп сыйрылгандар бар. Экспертизада деле чыкса керек. Биз ойлогонубуз буну бир адам кылган эмес. Бунун алы жетпейт болчу анчалыкачы. Ошону көзөмөлгө алып берсеңиздер.